Кудайдын чакырыгы 26-июнь. Өлүмдөн коркуу менин аң сезимдүү жашоомдун дээрлик бардык мезгилин коштоп келди. Балдарым төрөлгөндөн кийин бул коркуу дагы да күчөп кетти. Мени эң көп коркутканы бир күнү балдарымды жалгыз таштап кетип калышым мүмкүн деген ой болду. Бул коркуудан улам менде катуу тынчсыздануу пайда болду. Бул менин акыркы демим тууралуу тынымсыз ойлордон келип чыккан чыдагыс ички толкундануу эле. Бул коркуу менин жашоомдун бардык тармагына кирип, ар бир күнүмдү караңгылатып, чыныгы жашоодон рахат алууга жол бербей, кубанычымды алып койгон. Бирок кийин мен ыйык жазууну терең изилдей баштадым жана чындыгында корко турган эч нерсе жок экенин түшүндүм. Мен бул тармакта өзүмдүн ой жүгүртүүмдү өзгөртүшүм керек экенин түшүндүм. Жана мунун жалгыз жолу Кудайдын сөзүн изилдөө болду. Жакан жазган жакшы кабарда мындай деп жазылган. Ыйса ага мындай деди: Мен тирилүүмүн жана өмүрмүн. Мага ишенген адам өлсө да тирилет. Бул эмнени билдирет? Менин коркууларым кандай болбосун, Машаяк өмүрдүн булагы. Ал өмүр. Мага корко турган эч нерсе жок. Ал менин жүрөгүмдүн согушу, ал менин жаным, ал мени жараткан, ал мен жөнүндө төрөлгөнүмдөн мурун эле ойлогон. Ал мени ошондо эле билген. Эми мен муну күн сайын өзүмө эскертип турам. Мага чындап эле корко турган эч нерсе жок. Жана бул жердеги акыркы демим түбөлүктүүлүктөгү биринчи демим болот.